Кече ноокатта катуу жааган жамгырдан улам кайрадан сел жүрдү. Натыйжада Ошпаткен Разаков унаа жолунун 55-57 63 чакырымдарын суу каптап, каттам убактылуу жабылган болчу. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматынан кабарлашкандай, сел катталган Ноокат районуна караштуу Көк Жара айыл аймагына ыкчам топ тартылып, унаа жолду тазалоо иштери жүрүп, каттам бир тараптуу ачылган. Ошпаткен Разаков 55 чакырым жолунда элдердин жардам менен бир каттамдуу жол ачылды. Ал эми сел жүргөн Ош шаары жана Карасуу районунда тазалоо иштери активдүү жүрүп жатат. Үйүн суу каптап, жараксыз абалга келгендердин бири Алимжан Абдуллаев. Каарманыбыз бактыга жараша турак жайын убагында камсыздандырып койгон. Мындан улам камсыздандыруу уюму тарабынан жардам болот деп ишеним артып турат. Ал эми короосун жана турак жайын тазалоого ӨКМдин куткаруу кызматы сел жүргөн күндөн бери иш алып барууда. Камсыздандырып койгом мен үйдү. Андан кийин барып документтер тапшырдым ошол жерге. Эми ошол жерден бир азы ушуну бар чечим чыгарып, эмчилер андан чечим чыгарып бир справка берсе, ошол справканы алып тапшырсак, уягынын болот деп ашын деп айтты. Жаратылыш кырсыгы катталган күндөн бери аймактарда тазалоо жана калыбына келтирүү иштери активдүү жүргүзүлүүдө. Ишти жеңилдетүүгө Жалал-Абад жана Баткен облусунан куткаруучулар жардамга келишкен. Ошондой эле селден жабыркаган ички көпүрөлөр калыбына келтирилип, таза суу түтүктөрүн оңдоо иштери жүрүп жатат. Ал эми Ош Сарыташ Эркештам жолунун 6-7 чакырымындагы сел калдыктарынан бүгүн толугу менен тазаланып бүтөт. Тазалоо иштерине жол телешканасынан 5 күндөн бери 5 техника иштеп жатат. 6 чакырымда анан кийин ушул жер 7 чакырым, анан 10-чу, 9-чу, 10-чу чакырымдар аралыгында сел жеген. Бүгүнкү күндө бардыгын калыбына келтирүү обочиналарга жаңы материалдарды GPS төгүп, автогрейдердин жардамы менен тегиздөө экскаватор менен толтуруу жумуштарын аткарып жатабыз. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматы боюнча, бүгүн Ошто сел суу кирген жалпы 906 турак үйдүн дээрлик баары тазаланып бүтүп калган. Ал эми Ош шаарында 17 көпүрө жабыркаган. Аларды калыбына келтирүү иштери менен бирге эле мыйзамдуу же мыйзамсыз курулгандыгы такталат. Кечеги сел боюнча жараксыз Карасуу районы боюнча көпүрө жок. Ош шаары боюнча 17 көпүрө жабыркаган, арасынан жараксыздары бар, бирок анын көпчүлүгү элдер аркылуу жанагындай спонсорлор аркылуу мыйзамсыз өз алдынча курулган көпүрөлөр бар. Ал боюнча эми Ош шаардык комиссия тактап иштейт. Анан мыйзамдуу проект менен кайсы жерде куруш керек болсо, ошол жерде көпүрөлөрдү кайрадан курат. Ал эми мыйзамсыз курулган көпүрөлөрдү уже мен ойлойм алып салыш керек бул жакачы. Ошентип 6 күндөн бери күчөтүлгөн тартипте уланып жаткан селден кийин тазалоо иштери бүгүн аягына чыгат. Андан кийин калыбына келтирүү иштери уланат. Айта кетсек, Карасуу районунун Мады жана Башбулак айыл аймагындагы турак үйлөрдү тазалоого өзгөчө кырдаалдар министрлигинен 378, Ош шаарына жалпы 385 куткаруучу тартылган. Ал эми жаранды коргоо кызматтарынын 770 жумушчусунун 412 тазалоо ишине көмөктөшүүдө. Жеринде өзгөчө кырдаалдар министрлигинин 50 инженердик жана атайын техникасы, жаранды коргоо кызматтарынан 43 техника тартылып, тазалоо жумушун жүргүзүштү. Айжаңыл Турдумаматова, Шаршен Шайымкулов, Улар Кайназаров, ЛТР, Ош облусу.